жылкы Forbes журналынын рейтинги боюнча эң мыкты бизнес китептер. Алгачкы 5-тик. Биринчи, Джим Коллинс, Good to Great. Эмне себептен айрым компаниялар ийгиликтерди жарата алышат, айрымдары жарата алышпайт китеби. Чын эле, эмне себептен? Мунун себеби Коллинстин китебин окугандан же окубагандан эмес. Бизнестеги проблемаларды чечүүнүн жолу китепте эмес, ал өзүнүн милдетин түшүнүүдө дейт автор. Мен азыр эмне кылышым керек деген суроонун жообу сизге ийгиликтин ачкычын берет. Туура ой жүгүртүү, конструктивдүүлүк, тайманбастык жана керектүү учурда керектүү жерде болуу абдан маанилүү. Китеп 34 тилге которулуп, 10 миллион нускада чыккан. Экинчи, Уолтер Айзексон, Стив Джобс китеби. Бул китепти жазуу үчүн автор Стив Джобстун жүздөгөн чогуу иштешкен кесиптештеринен маек алган. Ошондой эле алынган маектер 100 сааттан ашык болгон. Мына ушундай эмгектин арты менен Уолтер Айзексондун китеби 5 жылдан бери бизнес жөнүндөгү эң мыкты китептердин катарынан чыкпай келет. Бул китептен анын карьерасын, эч ким жасай албаган идеялар үчүн эргүүнү кайдан алганын окуй аласыздар. Эң негизгиси Джобстой болууну үйрөнөсүздөр. Үчүнчү, Джош Кауфман, өзүнө өзү MBA, 100% өз алдынча билим алуу китеби. Бул китеп менен ишкерликте өз алдынча билим алууну үйрөнсө болот. Кауфман ийгиликке жетүүнүн ар кандай жолдорун жана жаңылбоону үйрөтөт. Жаңылуу ишкерликте абдан кымбат, бирок сиздин убактыңыз андан да кымбат. Ошондуктан аны акылың менен пайдалансаң, жыйынтыгы мыкты болот. Эгерде сиз престиждүү университетте окуп, жумушка орношууда проблемалардан арылам деп ойлоп жүргөн болсоңуз, анда жаңылышасыз. Чыныгы ийгилик өзүңдү иш менен камсыздоодон эмес, бирөөнү иш менен камсыздаганда гана келет. Азыркы учурда бирөөнө жалданып иштөө актуалдуу эмес. Төртүнчү, Рэй Далио, Принциптер китеби. Рэй Далио миллиардер, дүйнөдөгү белгилүү инвесторлордун бири. Өзүнүн каталарынан сабак алып отуруп, радикалдуу чындык жана радикалдуу ачыктык деген салттуу эмес методдорду иштеп чыккан жана ушул иштин башында 40 жыл турган. Китепте автор өзүнүн тажрыйбалары, сабактары жана албетте принциптери менен бөлүшөт. Бешинчи, Гай Кавасаки. Кавасакинин стартабы, жаңы кандайдыр бир ишти баштоодогу ишенимдүү методдор китеби. Гай Кавасаки маркетолог, инвестор, ошондой эле Apple фирмасын дүйнө жүзүнө бренд кылган психолог, жазуучу. Бул китепти жаңы бир нерсени баштоодо инструкция катары колдонсо болот. Кавасаки бул жерде бир компанияда өзүңдүн идеяларыңды кантип эффективдүү кылуунун сырлары менен бөлүшөт. Анын максаты сиздин чоң нерсе жаратууңузга жардам берүү. Ал кичинекей бир нерсеге ыраазы болуп отуруп калбай, чоң бир нерсе жасоого умтулуңуз дейт.